Өзгөчө болуп кетиптир го. Бүгүн барпыдан тай чыгып атат. Жанагы полторашка, калта тай деп коесуңарбы? Бул былтыры Чыңгыз саткан жазда. Былтыры тай кезинде немеден келген. Маалымат менен айтып берейин. Азыр бул саткан жигит иште экен, жумушта. Турган. Азыр Талгат менен дагы кечээ тактап, өзүм сурап, алсын, неме кылып койгом. Ажыбек деген братандан алып, ошо алып келип, шайыр экен, наказ бак деген экен. Ошонун атынан үйүнөн желеден чыккан да, алып келген. Ошол ушул бир үйүнөн чыккан, бир желеден. Талгат, нара кайда? Кач, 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 кач. Апрель майга 1 жаш болсо керек. Буту, колу. Акеси, кошунасы жетелеп көрсөтүп атат. Мага берген маалыматтарды айтып коеюн. Бул жанагы комсомолдон келген, жанагы Сарат чыккан бир. Үч малайдагы Талгаттын атынын шериктери деп. Дал ошо Сараттын баласы, атасынын дагы видеосун коем. Сатууга чыгып атат бүгүн. Маалыматтары быйылдан кийинкиге кунан, азыр калтатай. Ден соолугу, буту, колу, ичип жегени баары сонун дейт. Башын карачы. Эмил, башы өзгөчө экен, а, бирок а? Бир үзүм эт жок дейби, карачы. Эми ушул жегени өтө күчтүү. Катуу жейби экен. Маалыматын уланта берели. Ден соолугу, буту, колу баары жакшы деди. Өтө мына акеси дагы айтып атат, катуу жейт экен деп. Катуу жегени курсактан эле көрүнүп турса керек, а? Курсак кийин бойго чыкса, чоң ат болсо керек. Бирок мунун атасы теги жаман чоң аттар, э. Мен дагы Талгаттын атыны, бунун атасынын дагы видеосун кошуп коем. Тайдын пулу 150 миң кеми бар экен барпыда. Жанагындай ат кылам, чоң ат кылам дегендер болсо, кабарлашып байланышсаңар болот экен. Ушул эле жерде турат дейт. Жакшы кароо жок, өзү жумушта болуп, буга көңүл убакыт жок болуп калат, көңүл бурулбай калып атат дейт. Эми кайсы номурга чалабыз эле? А, өзүм жазып коем Нурсултандыкынан да. Баягы WhatsApp'да мындайы төштөрү, карачы, төштөрү, туяктары, арт жактары. Жайлоого барып келдиби, Эмил? Жайлоого барып 2 ай эле жүрдү ошо. Августтун 2синде алып келген. Ошондон бери колдо да. Жакшы экен мына. Туугандар, барпыда турат бул тай, Жаңы айыл деген жерде. Сору башы баарын байкасаңыздар болот. Кармаганга жоош. Жоош бекен? Ойлаптарын карачы, салып. Кара. Өзгөчө башы сонун экен, э? Баш менен курсак жайында да. Баш менен курсагы. Мунун атасы дагы чоң ат.